Assalamu alaikum. Hurmattуу Desin TV жана интернет базар 24 каналынын көрөрмандары. Бүгүн биз Москва шаарынын Славянский бульвар деген метросунун жанында турабыз. Азыр биз метрого түшүп, метрого кандай түшүү керек экендиктерин көрсөтүп берем. Албетте Москва, Санкт-Петербург шаарларындагы көрөрмандар жакшы билишет. Баарын ал эми билбегендери дагы көп. Ошондой адамдар үчүн биз атайын бул берүүнү даярдадык. Ага чейин реклама кетирейин. Мен Первомайское метро 21 парковая 7 парковая 21 деген даректе массаж кылып жатам. Баш оорулары, бел оорулары, омуртка грыжасы, өнөкөт, чарчоо, хронический усталость. Ушулардын бардыгына келип кетсеңиздер болот. Азыр болсо мына Славянский бульвар метросуна кирип баратабыз. Биз менен болуңуздар, достор. Бул метро өтө терең деле эмес экен. Мен азыр ушул метрода жашап жатам. Балким кимдир бирөөгө кызык болуп калаттыр. Ошон үчүн атайын тартып койдум. Мындан кийинки биздин метрого бара турган жагыбыз Кызыл Аянттын станциясына чыгып, анан Кызыл Аянтты тартайын деп жатам. Мына азыр кирип бул өткө эле экен. Мындай мына Славянский бульвар деп жазып коюптур. Достор, алдыга көздөп баса бер деп жатат. Азыр биз мына элдер кирип аткан жерден киребиз. Мына бул жерден электрондук түрдө акча бир 50 сом окшойт. Карточка алып алыш керек экен. Карточка албасаң бирден алсаң кымбат болуп калат. Карточка албасаң салып алып жүрө бересиң. Автобуска дагы башкага дагы жарай берет. Мына бул жерде кимдин сумкасы бар адамдарды текшере турган контролерлор турушат. Мына мындай кылып коебуз. Мынакей моундай тройка деген карточка. Мына метрого да кирип калдык. Башка станцияларда аябай терең, эскалатор менен түшөсүң. Бул жерде болсо мындай эле тепкичтер менен түшүп кетет экен. Biz hazır birinci metronun vagonuna çıkkanга чейин тартабыз, достор. Men bugün şunu menen экинчи жолу эфирге чыгып жатам. Интернет базар 24 каналына да катталып кирип туруңуздар. Ал жактан дагы көрсөтөбүз. Мына бул жактан эгерде сол жагына барсаңыз кайсы станцияларга барасыз, оң жагына барсаңыз кайсы станцияларга барасыз. Ошолорду кеңири көрсөтүп коюптур, достор. Схемасы бар, башкасы бар, оңой эле таап алууга болот. Мен биринчи жолу метрого 89-жылы армияда жүргөнүбүздө Белоруссияга бирөөлөрдү алып кетип атып, ошондо Москва аркылуу кеткенбиз. Мен Тверь шаарында кызмат кылгам. Ошондо биринчи жолу түшкөм. Кийин мына 12 жыл Санкт-Петербург шаарында жүрүп, Санкт-Петербург шаарында метро өтө татаал деле эмес. Бул жерде болсо аябай багыттар көп, татаал. Азыр мына ар бир 3 мүнөттө моундай поезддер келип турат. Ошого чыгабыз. Мына азыр оң келгенине чыгабыз. Достор. Чыккандан кийин анан эфир өчөт. Ары бери карап туруп. Мына бул жерде бош орун бар экен. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Монстр. Кийинки эфирден көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар.